Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de El-İsra suresinin 32. ayetinde "Vela takrabu zina" zinaga oynoştuğa yakında bağla de durmadı bir tuğanım. Demek canağıda telefondan söyleşken nikesçi adamlar menen, oşolar menen çay içken vargan, jönöre biz dost buz dep dost bolvat erkek bana ele çubakta. Dost buz dep ana şintip kattaşıp söyleşip ayaşım dep anday dep munday dep taptağır tuğra emes bolot da mına yakında bir çoğ ele kızmattağı adamdın üylerine kamera koyuşkan eken bul kanday korrupsiya kılat dep. Oşonu kara bolturusta görse canağın kişi mas bolup kelet dağı anı şopur ap kel jatkızıp koyup durup ana narkı bölmeye girip oşol özünün canağı şefinin ayalı mene zina iş kılgandığı da kameraga tüşüp kalıp azır ızıç olup atkan uvağı. Antken durmatta bir tuğandar ötö etiyat boluş gerek. A bul men inim bolot je munday bolot je aydoçuğuz bolot je jardamçuğuz bolot je bizge köngölü jakın üy bülönün dostu degen söz menen zina olup ketken işler var. Ötkendögü hadis alğanday canağı kayın jurtta kaynaga menen kayını bul ölüm деген хадис алмадык банткен кебирлер бул кайным деп коюп анан бул кайнагам деп коюп тууган киши болуп бирок ичинде зина болгон учурлар өтө эле көп урматтуу бир туугандар. Демек шариаттын өкүмдөрүн толук сактанга аракет кылгандыгыбыз мына ушул нерсе урматтуу бир туугандар биздин бактылуу болушубузга алып келе турган иштердин бири. Демек зынага чейинки жолдордун бардыгын тосуш керек урматтуу бир туугандар. Андан ошондой эле мына үйлөрдө конок күткөндө достору менен келгенде эркектер бөлөк аялдар бөлөк олтуруш керек. Кээде эркек аралаш болуп анан бири бирине тийишип анан бири менен бири бийлеп ошол жерден көз кысып жакын болуп калып анан кийин ушундай эле эмес намаз окугандардан дагы ушинтип үй бүлөлө катташ болуп олтуруп жанагы досунун аялы менен зына кылгандарды канчасынын маселесин өзүм ушул жерден көрдүм. Сакалы бар дааватка чыгып турат бирок шайтан аралагандыгы үчүн ушундай болуп калды урматтуу бир тууганым. Дааватка кеткенде келип жардам берем деп келип алабал сурап олтуруп ана зына кылып кеткендердин бир канча мисалын тирүүлөй өз көзүм менен көрдүм мен. Анткени менин ошол ишим ошондой адамдар келип сураганда ошондой абалдарды көп эле көрүп жүрөм. Демек садаганга кетейин шарият, айланып кетейин шарият, динибиздеги ар бир өкүм урматтуу бир тууганым биздин бактылуу болуубузду камсыз кыла турган өкүмдөрдүн катарына кошулат. Мадина Мунавара шаарында Шейх Шинкыти деген бар, Мухаммад Мухтар Шинкыти. Ошол бизге сабакка келет. Келип Маккада сабак берет, ошондо сабак алабыз. Анан Маккага жатып алып эртеси кетет Мадинага. Анан Жиддага келип сабак берет, бирок сабактан кийин сразу кетип калат Мадинага. Анан сурадык да, эмнеге Мадинага кел, Маккага келген жатып кетесиз? А Мадинага Жиддага жатпай кетесиз? Жидда шаарында мусулман эместер дагы жашайт, башкалар бар. Ал жерде посольстволор бар, ар кандай адам бар да. Анан ошолорго бир бале түшкөндө мага дагы түшүп калбасын деп мен чочулайм деп анан сразу чыгып кетет экен да. Анан эми ойноч күтүп аткан болсо ойноч жакшы эмес бул. Сен ойноч күтүп атасың, балким сенин аялың эмес, келечекте кыздарыңа башка бир ойноч кылышы мүмкүн. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдан бирөө келип сурады дейт. О Аллахтын элчиси, мага диндин бардыгы жагат деди. Намаз окуган, таарат алган, таарат алсаң деген ден соолук таза болот экен, намаз окусаң физиоретка болот экен, бардыгы жагат мага дейт. Бир гана нерсе жакпайт. Ушул бейнике кыздарга барба деген мага жакпай калды дейт. Мен өзүм келишимди жегетпейм, фигурам бар, башкам бар, кыздар өздөрү тийишет. Мен бардыгын кылайын, намаз окуйюн, орзо уттайын, бирок ушу кыздарга бара берейин деп уруса сураганы келдин дептир. Ойноч күтө бер. Анан пайгамбар айттыр: а ушундай, ушундай, сен апаң барбы? Апаң бар. Таежең барбы? Бар. Эжең барбы? Бар. Кызың барбы? Бар. Ошолорго башка бир ойноч кылса ошо ыраазысыңбы сен? Ошо кантип деп чочуп кетиптир. Элестет көр, апаң айылда бейсайт, 75ке чыгып калган апаң, барсаң токойдо 80деги агышка кармалып ойноч кылып атыңыз кандай болот? Астагфирулла. Жок, ошондой ал, тиги ошондой дептир. Сен балаң үйлөндүбү? А үйлөнгөн, келиниң барбы? А балаң канчада? Балаң 22да, келиниң канчада? 18да, 19, 20да. А балаң кайда? Балам слесар болуп иштейт. Кызың кайда? Келин каякта? А келин бала бакчада иштейт. А бала мектепте иштейт. Барса директорду иш кылып койсо кандай болот? Ойноч кылып койсо. Астагфиру. Мына ошондой. Сен бирөөгө зына кыла турган болсоң, сенин үй бүлөңдү аялдарга сөзсүз түрдө кайтып келет. Эгер сен үйлөнбөй кое турган болсоңчу, ошол зынакор адам келип сенин дубалыңа заара кылып кетет. Ансыз кутулбайсың. Сен билгиниң, тоба кылып калгының. Эгерде ойноштук кылып аткан болсоң, урматтуу бир тууганым, сага ойноштук кылынат сөзсүз түрдө. Эгер сен эч кандай аял зат болбойт деп үйлөнбөйм деп койсоң, ошол зынакор адам келип туруп сенин дубалыңдын түбүнө заара кылып кетет.
Мындан качып кутула албайсың. Эми өзүң билесиң калганын.